Китеп бул маалыматты сактоонун, аны муундан муунга өндүрүмдүү өткөрүп берүүнүн бир формасы. Илим, билим, маданият, адабий көркөм чыгармаларды жайылтуунун, сактоонун маанилүү каражаты. Алгачкы китепти байыркы вавилондуктар, ассириялыктар ылайдан жасашкан. Алар жумшак ылай тактачага уштуу таякча менен өзгөчө белгилерди чийип жазышкан. Андан кийин тактачаны кургатып отко бышырышкан. Мындай ылай тактачалардан китептер түзүлгөн. Ал эми Кытайда алгачкы китептер бекем жипке кабатталып өткөрүлгөн жука бамбук тактачалар түрүндө болгон. Кийинчерээк кытайлар кыл калемди тушкам алып жибеге жазышкан. Байыркы Египетте таш такталарга чегип китеп жазышкан. Кийин алар папирусту ойлоп табышкан. Камыштын сөңгөгүн жалпайтып таптап, бири-бирине улаштырып, узундугу ондогон метрге жеткен тасма жасашкан. Жазуу жазылган мындай тасманы түтүк кылып ороп сакташкан. Египет папирусу ошол кездеги эң мыкты жазуу каражаты катары байыркы Греция менен Римде дээрлик 2000 жыл пайдаланылган. Китеп даярдоо биздин заманга чейинки 7-кылымда Египеттен Грекияга, андан Римге өткөн. 13-кылымдан Европада негизги жазуу материалы катары кагаз колдонулуп, 15-кылымдан китеп басылып чыга баштаган. Ал эми орустун байыркы кол жазма китеби 11-кылымдарга таандык. Кол жазма доорунда китеп каллиграфиялык өзгөчө сулуулугу менен бааланып, китеп басып чыгарууну көбөйтүүгө көңүл бурулган. 15-кылымдын 40-жылдары Европадан немес ойлоп табуучусу Иоганн Гутенберг эң жөнөкөй станок менен китеп чыгаргандан кийин китеп тарыхында жаңы доор башталган. Ал 42 саптуу Библияны полиграфиялык жол менен басса, оюм чийимдик китепке Шевер биринчи түшүргөн. 1461-жылы Пфистер комитети тактайга оюлган сүрөт менен көркөмдөп, 15-кылымдын 70-80-жылдары Ратольд китеп басуу ишинде түрдүү боек колдонгон. 15-16-кылымда басмаканачылар үнөмдүү, кооз, окууга эптүү арипттерди издей баштаган. Россияда китеп басууга Феодоров жана Мстиславец биринчи жол ачып, 1564-жылы Апостол деген китепти басып чыгарышкан. Орус китепти басып чыгарууда агартуучу Новиковдун салымы чоң. 18-кылымдын акырында кагаз машинасы, 19-кылымдын башында басма машина, экинчи жарымынан терип басуу машинасы колдонулган. Бүгүнкү күндө республикада 19 миллион китеп болсо, анын 18% кыргыз тилиндеги китептер экен. Улуттук китепканадагы 6 миллион китептин 6% кыргыз тилиндеги китептер. Кыргызстанда жашап туруп кыргыз тилинде жазылган китептер аз. Замандын талабына ылайык техника заманында электрондук доорго өтүп бара жатабыз. Ушундан улам мындан ары кадимки китептин тагдыры кандай болот деген суроо жаралат. Интернетке жайгаштырылган жана компьютердин эсинде сакталуучу цифралык китеп фонддору пайда болду. Электрондук форматта жазылган китеп, электрондук китеп, e-mail китеп. Ал эми аудио форматтагысы аудио китеп деп аталат. Учурда Кыргызстанда жылына 1000ге жакын аталыштагы китеп басып чыгаруучу басмаканалар иштейт. Китеп басуу мезгил талабына ылайык жаңы технологияны колдонуу менен, башкача айтканда, компьютер аркылуу сапаттуу жана тез арада чыгарууга ыңгайлаштырылган китептер басылууда. Электрондук китепти интернеттен каалаган убагында, каалаган жерде окуй аласың. Бирок китепти электрондук түрдө окуу салыштырмалуу бир кыйла жайыраак жана көздүн көрүүсүнө да тез таасирин тийгизет.